13 жаштагы бул өспүрүм келечекте футболчу болууну каалайт. Математика жана дене тарбия сабактарын кызыгып окуйт. Сүрөт тартканды жакшы көрөт. Атенесинин социалдык шарты оор болгондуктан энеси экөө Чүй райондук мектеп-интернатына 2 жыл мурун алып келинген. Бул жер мага аябай жагат. Досторум көп. Алар менен футбол ойнойбуз. Мен келечекте футболчу болгум келет. Роналдо катышкан оюндарды көп көрөм. Жана өзүм да ошондой болсом деп кыялданам. Андан сырткары сүрөт тарткан жагат. Математика сабагын жакшы окуйм. Мугалимдерим аябай мээримдүү. Учителя добрые. Жатак мектеп интернатында жалпы 107 бала тарбияланат. Атенесинен ажыраган, жарым жетим, үй бүлөлүк шарты оор, же апасы түрмөдө отурган балдар. Ошондой эле интернатта иштеген жумушчулардын балдары окуйт. Көңүлү жарты балдарга билим берип, тарбиялоо гана эмес, атенесиндей мээрим төгүү мындагы тарбиячылардын милдети. Имарат 63 жыл мурун курулган. Андан бери кызматкерлердин актап сырдап койгон эле болбосо, бир дагы капиталдык оңдоодон өтпөптүр. Бул боюнча бир топ долбоорлор даярдалып, бирок каражат жоктугунан ишке ашпай келгенин мекеме жетекчилиги билдирди. Алар маселени чечүү үчүн өкмөткө бир нече жолу кайрылганы менен майнап чыккан эмес. Эле муктаж маселебиз болсо, бул биздин окуу корпусубуз менен ашканабыздын жабдуу маселеси, крышасы эң оор абалда. Себеби дегенде жаан жааган сайын, мына эми кыш келатат, ошо жаан жааган сайын ушу биздин крышабыздан эми жаан тамчылап турат. Көп жерлерге кайрылганбыз, бирок жоопту күтүп атабыз ушу убакка чейин. Бизде негизи бир окуу корпусубуз, анан эки жатак корпусубуз бар. Бүгүнкү күндө бир жатак корпуста капиталдык ремонт жүрүп атат. Аны дагы мамлекеттин эсебинен эмес, а өздүк ыктыярдык топтун негизинде жасалып атат. Интернатта 19 мугалим, 8 тарбиячы иштейт. Мекеменин жалпы кызматкерлеринин саны 67. Мамлекеттик бюджеттен бөлүнгөн каражаттын 60% айлык маянага жумшалат. Калганы балдардын тамак ашы, кеңсе буюмдары, алардын керектөөлөрүнө араң жетет. За 2018 год 2018 жылы Чүй жатак мектеп интернатына 21 миллион сом бөлүнгөн. Анын 60% айлык маянага кетет, 25% тамак ашка сарпталат. Калган 15% болсо коммуналдык кызматтарга жана имараттын жеңил ремонтуна жумшалат. Мамлекеттик казнадан капиталдык оңдоо үчүн каражат дээрлик бөлүнбөйт. Былтыр 100 миң сом каралган. Бул өтө аз. Аны биз имаратты жылуулаганга араң жеткиребиз. Ошондуктан бейөкмөт уюмдар, донорлор менен иштешүүгө, каражат тартууга аракет кылып жатабыз. Организаций очень много, получается, что не всегда. Имараттын абалынан 2 жыл мурун депутаттар кабар алып, шарттары менен таанышып чыккан. Анда эл өкүлдөрү билим уясынын чатырын жаап берүүнү убада кылышкан. Бирок бүгүнкү күнгө чейин маселе чечилбей, тескерисинче көйгөй курч болуп турат. Адина Досунбетова, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ.